Саламатсыңарбы балдар? Маанайларыңар жакшыбы? Жакшы эс алып атасыңарбы? Азаматсыңар. Бүгүн биз силер менен кол өнөрчүлүк сабагынан чай менен иштөөнүн техникасын үйрөнөбүз. Ооба балдар. Бүгүн силер байкагандай жаратылыш каражаттары менен иштейбиз. Эмесе балдар? Кандай нерселер жасалат экен деп кызыгып атасыңарбы? Эмесе чогуу көрөлүк. Мынакей балдар. Чай менен мына ушундай нерселерди жасасак болот. Андан кийин көпөлөктү жасасак болот. Гүлдөрдү жасасак болот. Кулпунайды жасасак болот. Анан гүлдү жасасак болот. Эмесе бүгүн биз силер менен балдар гүлдү жасап көрөлүк. Ал үчүн бизге керектелүүчү каражаттар балдар A4 форматындагы кагаз, калем жана ПВА клей керек болот. Эмесе балдар баштадык. Балдар, биринчи кезекте биз кагазга гүлдүн сүрөтүн түшүрүп алабыз. Силер өзүңөр каалагандай гүлдөрдүн сүрөттөрүн тартсаңар болот балдар. Балдар, сүрөт тартып атканыңарда сөзсүз силер ой жүгүртүүңөрдү өнүктүрүүңөр керек. Кантип дейсиңерби? Сүрөт тартып атканыңарда, мисалы силер гүлдү тартып аткан болсоңор, сөзсүз гүлдү оюңарда элестетесиңер. Аны абада тартып аткандай кылып элестетесиңер балдар. Элестетип тарткан нерсе албетте кооз жана сулуу чыгат балдар. Мына биздин гүлүбүз даяр болоюн деп калды балдар. Мынакей балдар. Менин гүлүм даяр болду. Силердин да гүлүңөр даяр болду. Экинчи бөлүктө биз клей менен иштейбиз балдар. Биз клей менен иштеп атканда сөзсүз түрдө клейлерге көңүл бурабыз. Бул ишибизди биз ПВА клей менен иштейбиз балдар. Балдар, клей менен иштеп атканыңарда сөзсүз силер ошол тарткан сүрөтүңөрдүн изи менен кетесиңер. Биз клей менен иштеп бүттүк балдар. Эми үстүнөн чайды себебиз. Балдар, силер чай менен иштегенден мурда сөзсүз түрдө чайды майдалап аласыңар. Же болбосо үйүңөрдө пакеттеги чайлар боло турган болсо, ошолорду жарып иштетсеңер болот балдар. Мына балдар, мынантип биз сээп чыгабыз чайды үстүнө. Эми балдар, аралаштырып чыгабыз. Мынакей балдар, биздин гүлүбүз даяр болду. Мен ойлойм, силердин дагы жасаганыңар мына ушундай кооз жана сулуу чыкты деп. Балдар, үйүңөрдөн сөзсүз мына ушундай кооз нерселерди жасап үйрөнгүлө.
Балдар, силер дагы гүлдү тартып бүттүңөрбү? Азаматсыңар. Андай эми балдар, пластилин менен иштейбиз. Ал үчүн бизге керектелүүчү каражаттар биз кадимки үйдө колдонгон диск жана пластилин керек болот. Эмесе балдар, ошол эле гүлдү пластилинге түшүрүп көрөлүк. Пластилин менен иштеп атканда балдар, сөзсүз гүлдүн көлөмүн аласыңар. Анан аны ошого карап пластилинди кесип аласыңар. Мисалы мен мынакей балдар. Мен 2 бөлүк кесип алдым пластилинден. Эми балдар, бир пластилинди 1 бөлүгүн 3кө бөлөм балдар. Мынакей 1, 2, мына 3. Кийинкисин дагы ошондой кылабыз балдар. Эми балдар, жасап баштайбыз. Мынакей балдар, биринчи силер сөзсүз пластилинди жумшатып алышыңар керек. Силер пластилинди жумшатуу менен бирге балдар, силердин колуңардын булчуңдары өсөт. Мынакей балдар. Биринчисин бүттүк балдар. Эми кийинкилерин жасайбыз. Биринчи сөзсүз пластилинди жумшатып алабыз балдар. Эсиңерден чыгарбагыла. Гүлдүн бөлүктөрүн жасап атабыз балдар. Азыр биз мынакей балдар даяр болоюн деп калды. Силер да мен менен чогуу иштеп атасыңарбы? Азаматсыңар балдар. Мен ойлойм, силердин дагы жасаган нерсеңер мына ушундай кооз чыгып атат деп. Силер да шашпастан, тыкандык менен, сабырдуулук менен жасагыла балдар. Мына ошондо гана силердин жасаган нерселериңер кооз жана сулуу чыгат. Балдар, бул жасап аткан нерселерди эмнеге окшотасыңар? Ооба, туура таптыңар. Дарбыздын уруктарына окшоп калды. Эң туура балдар. Мына ошого окшотуп эле жасайсыңар. Же болбосо ашкабактын уругуна окшотуп. Ушинтип жасап аласыңар. Мына балдар, бүттү. Эми муну дискке бирден коюп чыгабыз балдар. Мынакей балдар. Коюп атканыңарда дагы балдар, баардыгын тегиз койгон аракет кылгыла. Мынакей балдар. Силер жасаган нерсе дагы мына ушундай чыктыбы? Азаматсыңар балдар. Эмесе кийинки этаптарына өтөбүз. Эми балдар, биз гүлдүн ортосун жасайбыз балдар. Ал үчүн силер кайсыл түстү пайдаланасыңар? Ооба, өзүңөр каалаган түстөрдү пайдалансаңар болот. Бирок балдар, жашыл түстү пайдаланбайбыз, билесиңерби? Азаматсыңар балдар. Мынакей балдар, мен азыр сары түстөн пайдаланамын. Мынакей алып сары түстү. Сөзсүз түрдө ооба балдар, томолуктоп алабыз балдар. Мынакей меники даяр болду. Эми ортосуна коебуз. Эми балдар, кайсыл жери калды деп ойлойсуңар? Азаматсыңар балдар. Эң туура айттыңар. Эми сабактары жана жалбырактары калды. Ооба балдар. Сабагы менен жалбырагын балдар көк түстөн жасайбыз. Ооба балдар, көк түстөн. Мынакей балдар, мен бирөөнү кесип алдым. Бул жалбырагы, мына бул экинчи жалбырагы балдар. Ал эми бул сабагы болсун. Азыр мен биринчи кезекте сабагын жасап аламын балдар. Мынакей, ал үчүн мындай кылабыз. Мен жасап аткандай кылып жасасаңар болот балдар. Силердин да жасаганыңар мына ушундай болдубу? Азаматсыңар анда балдар. Аны коебуз. Мынакей акырындык менен. Мынакей. Эми балдар, мунусун коюп алдык. Эми жалбырагын жасайбыз балдар. Бул эң оңой балдар.
Биз буларды буга чейин жасап жүргөнбүз. Силер билесиңер, мен ишенемин балдар силерге. Биринчи жалбырагыбыз даяр болду балдар. Эми экинчи жалбыракты жасайбыз. Мынакей. Жалбырактар даяр болуп калды балдар. Эми муну дагы коюп чыгабыз. Мынакей, экинчисин коюп атам балдар. Эми балдар, жалбырагыбызды кооздоп коелук. Мына балдар, силердин дагы гүлүңөр мына ушундай чыктыбы? Азаматсыңар балдар. Эми жалбырагыбыздын ичин кооздоп коелук балдар. Ал үчүн пластилиндин бычагын алабыз. Тең ортодон сызып алабыз балдар. Мен ойлойм, силердин дагы жалбырагыңар мына ушундай сонун чыгып атат деп. Мынакей балдар. Балдар, бүгүн биз силер менен чай менен иштөөнүн техникасын жана пластилин менен иштедик. Мен ойлойм, силерге дагы сабак жакты деп. Балдар, бул гүлдөрдү апаңарга, эжелериңерге белекке берсеңер болот. Ушуну менен балдар, сабагыбыз соңуна чыкты. Кийинки сабакта көрүшкөнчө, сак саламатта калгыла балдар.